Азаттық Ньюс ұшыл сатқа алынған Қырғызстандың ақырқы жаңылықтары менен мен Жазгүлеген Бердиева таныштырам. Саламатсыз бі. Парламенттік шайлоудан кейін башталған наразычылық акциялары токтобой, өлкөдө түзүлгөн кырдаал жөнгө салына элек. Бүгүн да Борбордук алатоо аянтындагы митинг учурунда бир катар партия мүчөлөрү, алар менен кошо келген тарапташтары жана активисттер бир тарап, Садыр Жапаровдун жактоочулары бир тарап болуп арасында жаңжал чыкты. Борбордук аянтта таш ыргыткан жана атылган куралдын үндөрү угулган видеолор соц тармакта тарап жатат. Ал тургай жаракат алгандар болду деген маалыматтар да бар. Тасмада Атамекен партиясынан талапкер, бүгүн эле айрым партиялар тарабынан вице-премьерликке сунушталган Тилек Токтогазиев жара аталганы көрүнүп турат. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаев менен экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов баштаган митингчилер жана уюшкан кылмыштуу топторго каршы чыккан жаш активисттердин митинги Борбордук алатоо аянтында өтүп жаткан. Жаш активисттер мыйзамдуу чечимдерди кабыл алуу үчүн сессияга чогулуудан кооптонуп жаткан депутаттардын жалпы жыйын өткөрүүсүнө шарт түзүү жана уюшкан кылмыштуу топтордун бийликти ээлеп алуу аракеттерине тоскоолдук кылуу керектигин билдирүү үчүн келишкен. Бул арада өкмөт үйүнүн жанында буга чейин бир катар депутаттар тарабынан премьер-министрликке талапкер катары көрсөтүлгөн Садыр Жапаровдун жактоочуларынын митинги өтүп жаткан. Алар Жапаровдун өкмөткө келишин талап кылып турушкан. Акыркылар бир нече убакыттан кийин Борбордук аянтка бет алышып, ал жактагы митингтин катышуучуларынын арасына кирип барышты. Эки тараптын ортосунда түшүнбөстүк келип чыкты. Борбордук аянтта кесиптешим Бакыт Төрөгелди иштеди. Журналист коопсуздукту сактоо максатында жаңы эле редакциянын кеңсесине кайтып келди. Бакыт, абалың жакшыбы? Айтсаң, мына сен кетип жаткан учурда алатоо аянтында эмне болуп жатты? Саламатсыздарбы? Абалыбыз жакшы. Биздин редакциянын журналисттери коопсуз жакка чыктык. Биз Бишкектин алатоо аянтынан кетип бара жатканда ал жерде садыр деп кыйкырган адамдар дагы деле Бишкектин Борбордук алатоо аянтын ээлеп турушту. Алардын бир бөлүгү өкмөт үйү көздөй кеткенин биз көрө алдык. Биз эл аралап алардын эмне максатта келишкенин ал жердеги болгон окуяны сурай алган жокпуз. Себеби ал жакта коопсуздук маселеси өтө курч. Эки тараптын тостополоңунда ал жерде курал атылганын дагы биз социал тармактардагы видеолордон көрө алдык. Андан тышкары эки тараптын ортосунда кагылышуудан таштар ыргытылды, бөтөлкөлөр дагы ыргытылды. Борбордук алатоо аянтындагы митингде сүйлөп жаткан саясатчылар, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев, экс-премьер-министр Өмүрбек Бабанов, дагы бир мурдагы премьер-министр Темир Сариев баштаган саясатчыларды, Жогорку Кеңештин депутаты Элвира Сурабалдиеваны, анын тарапташтары жана жан сакчылары күн чыгыш жакты көздөй аларды корголоп алып кеткенин көрдүк. Алардын азыр кайда экенин, эмне болгону тууралуу бизде так маалыматыбыз жок. Жазгүл, Бакыт, дагы бир суроом бар. Укук коргоо органдары кандайдыр бир чара көрүштүбү? 5-октябрдан 6-октябрга караган түнү эл менен күч органдарынын кагылышуусунан кийин биз мындай массалык иш-чараларда, митингтерде, нааразылык акцияларында бир да укук коргоо органдарынын кезиктер алган жокпуз. Алардын формасын кийген адамдар жокко эсе, бирок буга чейин ички иштер министри милетин аткарып турганын кабарлаган, бүгүн гана кызматтан кеткени жарыяланган Курсан Асанов, ички иштер министринин кызматкери, милициялар ушул ыктыярчылар менен кошо жарандык кийимдерди кийип алып Бишкектеги коомдук коопсуздук абалды сактап жатканын айткан жана 5-октябрдан 6-октябрга караган түнү болгон окуяларда милициянын көбү жаракат алгандыктан ушул тапта кызматка чыга албай жатышканын дагы билдирген болчу. Азыркы тапта биз өкмөт үйүнүн алдынан дагы Бишкектин Борбордук алатоо аянтында болгон митингде бир дагы мындай форма кийген күч органдарын көрө алган жокпуз. Жазгүл, биз менен түз байланышта кесиптешим Бакыт Төрөгелди болду. Чоң рахмат Бакыт, сиздерге күч кубат. Эске салсак, өкмөт үйүнүн алдында Жапаровдун жактоочуларынын митинги эртең менен эле башталган. Бул учурда Бишкектин дагы эки жеринде митингдер өткөн. Активисттер жана бир катар партия өкүлдөрү темир жол бекетинин жанында, дагы бир нече партия жактоочулары форумдун имаратынын алдында чогулушкан. Атамбаев, Бабанов, Сапар Исаков жана жаштар баштаган эки топ биригип Борбордук аянтка барышкан эле.
Садыр Жапаровтын тарапташтарынын митинги учурунда Азаттык радиосунун кабарчысы түз эфирде коркутууга дуушар болду. Ал нааразычылык акциясын чагылдырып, журналист катары өз ишин аткарып жүргөн. Митингдин катышуучулары Жапаровтын бийлиги мыйзамдуу деп таанууну талап кылып чыгышкан. Садыр Жапаровтыкы деп жазып отурам. Анан эмне деп айтып отурам? Сен эмне деп жаздың, өзүң айтчы. Мен айтып отурам. Садыр Жапаров. Митинг болуп атат. Садыр Жапаров деп жазылган жок, ал жерде. Реалдык тапсаң, реалдык тапсаң, эл көрсүн да. Бизде электрикти эл көрсүн, эл көрсүн. Эмне деп? Наоборот, эл көрсүн. Эл көрсүн. Жакында сиз Азаттыкка моральдык тапсаңчы. Реалдык болгулашы. Натыйжада кесиптешим өз ишин токтотуп, митингден кетүүгө аргасыз болду. Боршайком жаңы шайлоонун мөөнөтүн 6 ноябрга чейин аныктайт. Комиссиянын басма сөз кызматы билдиргендей, мындай чечимдин кабыл алышына 12 партиянын, Биримдик, Мекеним Кыргызстан жана Кыргызстан партияларынын шайлоодон көпчүлүк добушту алганына каршы жазган арызы негиз болгон. Отставкага кеткен өкмөт жаңы министрлер кабинетин башкаруу амбициясын билдиргендер, алдыдагы шайлоодон баш тарткандар, Курсан Асанов менен иштегиси келбеген милиция жана акталган акталбаганы белгисиз Садыр Жапаров. Бүгүнкү орчундуу окуялардын кыска дайджести менен таанышып алыңыз. Кыргыз өкмөтү толугу менен отставкага кетти. Тийиштүү жарлыкка президент Жээнбеков кол койду. Өлкө башчы премьер-министр Кубатбек Бороновтун кызматтан кетүү тууралуу арызын кабыл алган. Министрлер кабинети жаңы өкмөт курамы дайындалгыча гана иштешет. Атамекен Республика, Бирбол жана Реформа партиялар арасындагы акыркы үмүт саясий биримдиги Өмүрбек Бабановту премьер-министрлике, Тилек Токтогазиевти биринчи вице-премьерликке сунушташты. Алар убактылуу өкмөттү башкарып, таза шайлоону камсыз кылышарын жана алдыда парламенттик шайлоого барбай тургандыктарын билдиришти. Өмүрбек Токтогулович менен мен тиги кийинки шайлоого катышпайбыз. Бул ушундай жоопкерчиликти алып, кийинки шайлоо таза өтсүн, саясий күчтөр катышсын, бүт баары, и эл өзү тандасын. Кийин болсо жаңы жогорку кеңеш тандалгандан кийин ал жаңы өкмөттү түзөт. Ал өкмөткө биз ушул баарын бийликти өткөзүп беребиз. Ошондой биз сөз бердик. Жогорку сот Садыр Жапаровту актоо өкүмү чыкпаганын, соттук коллегия ага карата сот чечимдерин жокко чыгарып, кылмыш ишин сотко чейинки териштирүү үчүн башкы прокуратурага жибергенин маалымдады. Ал эми Мекенчил партиясынын мүчөсү Бакыт Аманбаев Жапаровтун толук акталганы тууралуу өкүмдү жогорку сот 6 октябрда чыгарганын айтат. Өмүрбек Субаналиев коопсуздук кеңешинин катчысынын милдетин дагы деле аткарып жатканын, учурда катчылыктын имаратында экенин билдирди. Буга чейин айрым жалпыга маалымдоо каражаттары Субаналиевти УКМКнын кызматкерлери чыгарып салгандыгы тууралуу маалымат тараткан. УКМКнын жетекчиси Орозбек Опунбаевтин кайда экени белгисиз болуп жаткандыктан, анын иши биринчи орун басары Талант Салиевке өткөрүлүп берилген. Ички иштер министрлигинин кызматкерлери Курсан Асанов менен иштешүүдөн баш тартып, аны имараттан чыгарып коюшканын ИИМдин пресс кызматы ырастады. ИИМди убактылуу жетектөө Алмаз Орозалиевке жүктөлгөн. Разные подходы. Мурдагы прокурор Аида Салянова 28 октябрда парламенттин 6 чакырылышынын жана президенттин милдетин аткара турган спикердин мөөнөтү бүтөөрүн эске салды. Айтымында мөөнөтү аяктагыча премьер-министр мыйзамдуу тартипте шайланып, спикердин президенттин милдетин аткаруучулук статусун өткөрүп албаса, мамлекет президент тургай президенттин милдетин аткаруучусу жок калат. Ошондой эле Жээнбеков Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн генералдык штабынын башчысы Райымберди Дүйшөнбеевтин кызматынан бошотуу жарлыгына кол койду. Башка жарлык менен анын ордуна Таалайбек Өмүралиевти дайындады. Президент Сооронбай Жээнбеков Бишкек шаарынын аймагына өзгөчө абал киргизүү жөнүндө жарлык чыгарды. Бул тууралуу президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмү билдирди. Өзгөчө тартип бүгүн саат 20:00-дөн эртең мененки саат 8:00 чейин созулат. Бул убакыт аралыгында жарандардын көчөгө чыгуусуна, митинг пикеттерди өткөрүүсүнө тыюу салынат. Мамлекеттик маанилүү жана стратегиялык мекемелерди кайтаруу күчөтүлөт. Бишкекке башка аймактан келип, коомдук тартипти бузган жарандар, чет өлкөлүктөр борбор калаадан чыгарылат. Баш калаа коменданты болуп Алмаз Орозалиев дайындалды.
Акыркы сутка ичинде өлкө боюнча 15 медициналык кызматкер коронавирус жуктуруп алган. Бул туурасында Саламаттык сактоо министрлиги билдирди. Маалыматка караганда, бир сутканын ичинде 4 адам каза болду. Алардын экөө Баткен, бирден киши Ош, Жалал-Абад облустарында. Акыркы суткада вирус 275 адамда жаңы аныкталган. Ал арада Жалал-Абадта күндүзгү стационарларды кайра ачуу каралууда. Өкмөттүн облустагы өкүлчүлүгү кошумча жугуштуу оорулар бөлүмү 100 кишиге каралганын билдирди. Коронавируска кабылгандар облуста күн сайын көбөйүп жаткандыктан орундардын жетишсиздик маселесин алдын алуу үчүн жугуштуу оорулар бөлүмү даярдалды. Ушул жана башка жаңылыктарды биздин веб-сайтыбыздан жана соцтармактагы баракчаларыбыздан таанышсаңыз болот. Мен атым Жазгүл Эгембердиева, ушуну менен программаны жыйынтыктайм.